Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер! Сиздер менен «Жакшы иштер бар» официалдуу жумуштарга орноштуруу долбоору, анын жетекчиси мен, Ислам Калдаев. Урматтуу мекендештер, бул сиздер көрүп турган видео материал былтыр жазындагы тартылган видео материалды мен озвучка кылып чыгарып жатам. Себеби деген салатный листьялардын түрүн өстүргөн чоң тепличный комбинат кыргыз мекендештердин баардык каалоочуларды сборщик, чогултуучу жумушуна чакырат. Бул жолку да бизге 20 адамдан 50 адамга чейинки баардык каалоочулар керек. Возрасттары, жаш курактары 18 жаштан 55 жашка чейин болсо болот. Сиздер үчүн бул жакта айлык акы жакшы каралган, 1850 рубль төлөп беришет. Жумуш жеңил желпи. Сиздер көрүп турган бул видео материалдагыдай өсүп турган, горшочекте өсүп турган салатный листьяны эле анча мынча сары жалбырактарын алып, терип, аны пакеттерге салып койгон жумуш. Жумуш жылуу, жумшак, жеңил желпи жерде. Жатакана сиздер үчүн бекер болот, ошондой эле регистрация дагы бекер болот. 1850 рубльду сиз көбөйтөсүз 35 күнгө. Себеби деген биздин жумушта вахтовый жумуш, 35 күндүк вахтовый жумушу бар, 45 күндүк бар. Ошону эгер 35 күндү сиз 1850 рубльга көбөйткөн болсоңуз, айлык акыңыз 65 000 чыккан болот. Сиздер көрүп тургандай, бул бүт баардыгы реалдуу, официалдуу иштер. Урматтуу айым жана мырзалар, сиздер билгендей эле, бул жактын графиги: 6 күн иштеп, бир күн эс аласыз. Эртең мененки 8ден кечки саат 8ге чейинки жумуш, анан 8ден кийин сиз бош болосуз. Дагы бир айтып кетүүчү нерсе: эгер сиздер келем деген болсоңуздар, биздин WhatsApp группага, YouTube каналдарга катталып жазылыңыздар. Биз силерге колубуздан келишинче жардам беребиз. Аныктан дагы жол керени дагы төлөп бергенге дагы жардам берип, бирок ошол төлөнгөн жол керени кийин айлыктын эсебинен кемитип калабыз. Кимде ким ушу салатный листьяга иштегиси келген болсо, бизде 20 адамдан 50 адам топтошубуз керек. 10 ондон келип турсак дагы болот. Бүт баардыгы официалдуу жана таза жумуштар. Бир убакта иштеп койгондон кийин бул жак эгер сизге жакпай калган болсо, анда биз шоколадный заводдорго дагы сизди которобуз. Шоколадный заводдон дагы башка чоң чоң көп көп завод, фабриканын жумуштары бизде көп. Андыктан бизге кайрылыңыздар, YouTube каналга катталыңыздар. Сиздер менен мен, Ислам Калдаев, болдум. «Жакшы иштер бар» долбоору ар дайым сиздер менен. Туугандар, мына ушундай жерде жумуш бар экен. Москвадан эле бир кичине чыккандан кийин эле Москванын эле территориясына болуп кетет экен. Салат дейт. Ушунда салаттын сортировкасы бар экен. Өтүп өткөнсүңөр. Эгер иштейм деген желанияңар болсо, келип иштесеңер болот. Жатаканасы, теплицанын ичи ысык. Чоң теплица.